Нечиндигин кылымдарды карытып, көчмөн турмушта жашаган кыргыздын байтарха агаулай өзгөчө кол өнөрчүлүгү менен Кытай тарыхый булактарында эскерилген анык. Бирок бүгүнкү күндө кылым баскан улуу өнөрдүн айрымдары унутта калып бара жатышы өкүндүрөт. Байыркы кыргыз кол өнөрчүлүгү болгон тери ашатуу боюнча сөз кылабыз. Терини кантип ашатыш керек өзүмдүн энемден үйрөндүм эле. Мен ушу 5-6 жашымда энем терини кантип ашатат. Ашатуу деген эмне? Малмага салуу деген эмне? Илүү деген эмне? Иш кылып көп түрлөрүн бар маган үйрөткөн да, терини ашатуу дегенде мисалы үчүн мынакей мен мынакей айранды куям. Мынакей мореген деп, мына терине дегенде малды сойгондо, малдын терисинин үстүндөгү майсайлар болот да, ошолордун баарын бычак менен кырып тазалап алабыз. Тазалагандан кийин мореген деп, таза болгондон кийин теринин үстүнө морегендей айранды куям. Айран, мына туз, туздайбыз а дегенде, мынакей туз. Анан мына берке ун, мынакей, мына унду салып алып туруп, муну деген колум менен колубуз менен момунтуп баарына жалпы момундай жалпы сыйпайбыз. Жалпы шыбагандан кийин муну деген терини ашатуу деп айтат мынакей. Баарына жалпы. Терини ашатууда өзгөчө кылдат ийкемдүүлүк менен жасабаса терини бузуп алуу мүмкүн. 5 күн бою териге айран, туз, ун менен сүрүп көлөкө жерде сактоо зарыл. Ошон үчүн муну бери дегенде 5 күн кайра-кайра үстү кургап кетпеш үчүн айрандан куюп сүттөн куюп морекинтип сыйпап турушубуз керек. Өңдөйбүз, өңдөлөт. Өңдөгөндө мынакей мынакейни менен бир жыгачтын бетине коюп алып, мынакей илгеркиден калган мынакей бир жыгачтын бетине мынакей терини момундай кылып алып муну өңдөө деп айтат мынакей мореки. Мореки эме менен илгерки калган мынакей жасалган атайы жасалган инструментте мына ушинтип момунтип өңдөйт, муну өңдөйт дейт. Өңдөгөндөн кийин, өңдөлүп бүткөндөн кийин бул терини деген аябай жумшарып туруп ийлетет. Ийлейбиз дейт. Ийлегенде өтө чоң койдуку болсо балдар илгери бутубуз менен да тебелеп ийлечелек. Колубуз менен мынакей момундай кылып тартып мынакей ары бери тартып өңдөйт да мындай аябай жумшартат. Ашатылган териден кыргыз эли жашоо турмушуна керектүү делген тиричилик буюмдардан тартып ичик тондорго чейин жасап урунгандыгы табигый, таза, нукуралуулукту сактап келгендигинде. Ар түрлүү эмеде кылып туруп кесип алып анан көлдөлөң тигебиз. Мынакей морекинде көлдөлөң болот. Андан кийин кесип алып туруп курак өңдүү кылып морекинде кылып тигебиз. Ичик. Ичик дагы тигем да, ичик мореки болсо бул түлкүчик. Бул түлкүчикти дагы ашатканды билиш керек. Анан көлдөлөңдүн дагы түрлөрү бар. Момундай кылып коет. Ден соолукка дагы мореки аябай жылуу. Көлдөлөңдүн үстүнө отурсаң жылуу. Азыркы мурун ошо ата бабаларыбыз көчмөн калк болгондуктан көбүнчө ушу көлдөлөңдөрдү тигип көлдөлөңдөрдүн үстүнө отурган. Ичиктерди ашатып ичиктерди кийген. Бул дагы аябай жылуу да карабайсыңбы, бул кандай жылуу. Кыш жилдесинде дагы кийсең болот, суук болгондо дагы кийсең болот. Кылым кыйырындагы кыргыздын кол өнөрчүлүгү өзгөчө көз жоосун алган жасалгалары дүйнөнү каратып кыргыздын атын даңазалап келет. Бул да болсо элибиздин өзгөчөлүгүн айгинелейт.